Чын эле, абысындар ынтымактуу болсо, аш көп. Ырчы Неле Нуркулова абысындардын ынтымагы тууралуу пикирин өзүнүн социалдык тармакта баракчасына бөлүштү. Ага тууган ынтымактуу болсо, ат көп, абысындар ынтымактуу болсо, аш көп деген кеп бар элибизде. Абысыным экөөбүз, Кудайга шүгүр, ынтымактуубуз. Балким, бир тууганым Алтынай менен тең болгонунабы, абысыным Акылайга сиңдимдей эле мамиле жасайм. Көп кеңешимди берем, билбеген нерсеси болсо, сураса, айтам. Анын мыкты болушуна чын жүрөгүмдөн каалайм, жакшы көрөм. Өмүрүмдө биринчи жолу жеңелик милдетти аткарып, кудага барып, аябай толкундангам. Эми мына, Аллага шүгүр, эки баланын энеси, сүйүктүү жар, жаркылдаган келин болуп чыкты. Баарыбыз бактылуу болуп жашайлы, деп жазды ырчы. Маалымат булагы: Заман Чекит kg. Сайкал Садыбакасова менен Эдил Маматовдун сырдуу махабаты. Ырчы Сайкал Садыбакасова Кыргызстан обондору радиосуна маек берип жатып, сүйүктүүсүн ооз эки сүрөттөп берген. Анда бою меникинен бир аз эле узун, чач жасалгасы жагат, агрессивдүү эмес деп баяндаган. Ал эми биздин эсибизге дароо эле ырчы Эдил Маматов келди. Эске сала кетсек, Сайкал Садыбакасова турмушка чыгаардан мурда Эдил Маматовдун жубайы Мери Шакулина апасы атактуу эле бир ырчы кыздын айынан үй бүлөм бузулуп, төрт балам атасыз калды деп айтып чыккан. Бирок бул төгүндү Сайкал Садыбакасова четке кагып, тою болоору маалымдап, алып баруучу Максат Даврановго турмушка чыккан. Көп узабай эле түгөлдөр ажырашты деген кептер тарап, акыры жылдыздар расмий түрдө ажырашканын жарыялашты. Эми мынтип Сайкал Садыбакасованын жигитим Жалал Абадтан болот деп акыры кырын чыгарып айтып, эркелеп ырларды арнап ырдап баштаганына караганда, чын эле олуттуу мамиледе окшойт деп ойлоп кетесиң. Ошондо чын эле Эдил Маматов менен Мери Шакулинанын ажырашуусуна Сайкал Садыбакасова күнөөлүүбү? Сайкал менен Эдил чогуу жашап жатышат деген кептер да тар чөйрөдө чыгууда. Маалымат булагы: Аргумент Чекит kg. Талант Кадыров, Талант 60К, ырчы. Жалгыз бой апам бизди кыйналып жүрүп чоңойтту. Көп инсан апасын айтканда, ал тууралуу сүйлөгөндө урутунда күлүмсүрөө пайда болуп, балалык убагына кайткандай жүзү жумшара түшөт эмеспи? Атактуу ырчы Алтымыш Кадыровдун жана актриса Рая Нургазиеванын уулу, ырчы Талант Кадыров апасы тууралуу айтып берди. Атам апамды жакшы көрүп калып, ала качып кеткен экен. Атам Ош жергесинен, апам Нарындын Ак Талаа районунан болот. Атам Ак Талаага гастролго барып, апамды жакшы көрүп калып, ала качып үйлөнгөн экен. Апам мени 18 жашында төрөптүр. Ош шаарында атактуу адамдар менен чогуу жүрүшүп, анын ичинен ырдын пири Рыспай Абдыкадыров "Уулуңардын атын Талант койгула" деп, атамды ошол киши коюптур. Апамды сагынган учурларым бала кезимде болду. Ал бизнес кылып Кытайга кетип, бизди айылга таштачу. 3 айлык каникул мен үчүн бүтпөй кыйналчумун. Апамды сагынып, бизди алып кетсе дечү элем. Апам бир чети бизди айылдын жашоосун көрсүн, бышсын деген ойдо жиберчү экен. Айылды аябай жаман көрчүмүн. Деги эле жумуш бүтчү эмес, тескерисинче, азыр айылга көп баргым келет. Эмнегедир айылдын жашоосу мага жагымдуу сезилет. Мен улуусу болгонум үчүн апам көбүрөөк инимди эркелетет, кичүүсү болгонго жакшы көрөт болуш керек деп ойлой берем. Мени менен кеңешип, кайсы бир маселелер тууралуу сүйлөшөт. Бала кезибизден эле атам менен апам эки ажырым жолго түшүп, бизди апам тарбиялады. Атамды гастролдоп келгенде эле көрчү элек. Биздин ушул даражага жетип чоңоюшубузга апамдын эмгеги чоң. Жалгыз бой апам бизди кыйналып жүрүп чоңойтту. Ал күндөрдү эстеп, апам кыйын экен деп калам. Апам бир учурда эки жумушта иштеп, эки окуу жайда окуган учурлары болду. Кыйналып жатканын билдирбегенге аракет кылчу. Ал күндөрдү көп деле эстегибиз келбейт. Алдыда жакшы, ынтымактуу күндөрүбүз бар. Апамдын сабизден жасалган оромосун жакшы көрөм. Пловду жакшы басат. Фирменный тамагы беш бармак деп айтсам болот. Ушуларды сагынып, сүйүнүп жейм. Апамдын беш билими болсо дагы окугусу келет. Апамдын бетке айткан сапатын баалайм. Ашкере, чынчыл адам. Кээде ошол чындыкты оор болсо да, көңүлү калып калбайбы дебей айтып салат, күлүп. Бетке айткандын зары жок деген апама тиешелүү сапат. Аны менен таң калтырган сапаты анын дайыма алга деген ураан менен жашаганы. Азыр апамдын беш-алты билими бар, дагы деле окусам деген каалоосу күч. Колуңдан келсе оку, заман кандай өзгөрүп кетет, ким билет дей берет. Апамдын демилгеси менен мен да быйыл бир окууга тапшырам деп отурам. Ал кайсы кесип, азырынча сыр болуп турсун. Апам өмүрүн бизге арнады. Кичине кезинде апамды катуу кызганчу элем. Акыл эсим кире баштаганда жалгыздык жаман экенин түшүндүм. Мусулманчылыкты улуу апасына турмушка чыгыңыз деп үч жолу ыраазычылык айтыш керек экен. Мен көп жолу айттым, азыр деле айтып келем. Жалгыздык кимге болсо да оор. Сиз бактылуу болсоңуз, биз да бактылуу болобуз дейм. Айтсам эле сөздү шарт кесип, жок дейт. Турмушка чыккысы келсе, кичинекей кезибизде эле чыгып кетмек болсо керек, өзү каалабайт окшойт. Ажырашып кетсе да, атамдын туугандары менен катташтырды. Апам менин эмоционалдуу мүнөзүм окшош. Боорукер, ар нерсени жүрөгүнө кабыл алат. Кайгылуу кино көрсө да, көзүнө жаш толуп кетсе да, меники да ошондой. Апам акылдуулук кылып, атам менен ажырашкандан кийин анын бир туугандарына кол үздүрүлгөн жок. Атаңар тарбия бербесе, бир туугандары берет деп айылга көп жиберчү. Туугансыңар деп кулагыбызга куйчу. Ушуну туура кылганын азыр туйдум. Бир жолу айылда атамдын туугандарына жүргөнбүз. Саматтын туулган күнүндө Ошко жиберет болуш керек деген ойдо атамдын бир тууганына бүгүн Саматтын туулган күнү деп айтып жатпаймынбы, оюмда акча берип Ошко жиберет болуш керек дегем. Аи, жакшы, туулган күнүң кут болсун, эми айры менен тырмокту алып, ишти бүтүрө калгыла десе болобу? Ушинтип турмушта көп нерсени даярдалган экенбиз. Менин фобиям — апамды жоготуу. Апам эртең менен жумушка кетип, кечинде келип, тамак ичип жатып калчу. Дем алыш күндөрү да шеринелеш үйдө болчу эмес. Карантин учурунда эле үйдө болуп, неберелерине көңүл буруп калды. Балдарым ага жакын деп ойлочумун, азыр карасам, чоң энесине жакын экен. Апамдын таманын алдында бейиш бар дешет. Азыр ооз ачып жатканда апама өмүр бер деп, ден соолук бер деп жалынып турам. Менин фобиям — апамды жоготуу. Эч качан эч ким апасын жоготпосун, апалар көп жашасын. Маалымат булагы: Супер Чекит kg.